Миң-Булак айылынын эли жылдап күткөн мектептин курулушу аяктады. Бул мектептин курулушу 2015 жылы башталса дагы бүгүнкү күнгө чейин бүткөрүлбөй келген. Ал эми быйылкы 2024-2025 окуу жылынын башталышы менен мектептин курулушу толук аяктап, окуучуларды кабыл алууга 100% даяр. Учурда болсо мектептеги эмеректер киргизилип, окуучуларды кабыл алууга даярданып жатат. Анда ичин чоң көрүп чыгалы. Мектеп 375 окуучуга ылайыкталган. Жалпы сметалык баасы 140 миллион сомдон ашат. Ар бир класстык бөлмөдө санитардык шарттар түзүлгөн. Ошондой эле заманбап доска, мындан сырткары сапаттуу парта столдор менен камсыздалган. Эми көрнөк жарнактар илинсе эле окуучулар келип окуй берсе болот.